Bu çakaya. Ardaktuu telegörüçlör, ardaktuu telegörüçlör, işembinin erte tañındagı Rights programmabızın 2-nji saaty ulanууда. Bizge bolso studiyabızды tıkıldatıp özörünün jarkın mönözü menen jarkıldap kelip kalgan dagı bir sonun konokторубуз бар. Келиңиздер тааныштырайын. Бизде Rights программасы, албетте кыз жигитти чакырганбыз. Гүлбарчын жана Ислам, кол чабуулар болсун сиздерге. Келиңиздер, негизи эле ушул Rights программасына келгенде кыз жигиттерди албетте сүйдүрүп, сүйүүлөрүн эшиктен улантууга чейин жеткирип узатып жаткан учурубуз. Бүгүн дагы сиздерге биз ийгиликтерди, мына ушул жаатта гана ийгиликтерди каалайбыз дагы. Алгачкы ыр программабызды баштайбыз. Жолулуусу деп сизден болсун. Макул. Сүйүүгө себеп бири болгон ушул 7-нчи каналга рахмат. Келиңиздер. Ушул 7-нчи каналда көп тарсиясын тапсын анда. Келиңиздер. Анда башын жайыр менен баштайм. Сүйүү айсы деп өтөп күмөндөр абалы. Эй, вали. Uyku бербей жол каратып karikterim talıttın. Otur жакын болгон менен дале сенден алысмын. Uzun tünde sen jönünde uçugu jok oy jorup. Ubayın jep, ugayın dep jobum kütüp zarıktım. Uzun tünde sen jönünde uçugu jok oy jorup. Ubayın jep, ugayın dep jobum bütüp zarıktı. Ögül var sence? Abay salsa aylap çıldap sen dep kança jabıktım. Al mendegi sensiz ötkön bir üzümü tarıktım. Al tarıkta arzıganım leyli bolsun sen eger. Amen saga estem tana sügün mancunun karıpmın. Al tarıkta arzıganım leyli bolsun sen eger. Amen saga esten tana sügün mancunun karıpmın. Kartası je, kompası jok, dayının tappayın bağıttın. Geçiresin de. Ecemini gördüğün uzun tay sürdüğünü öğrendim. Болсун. Эң сонун чыгарма жаңырып өттү. Мына ушул ырга дароо жооп бербесеңиз болбойт, Гүлбарчын. Келиңиз. Азыр мен да текстерди унутуп эле өзүмөн кетчиле. Анда келгиле. Башка электе эле сүрдөнүп эле. Төстөрдө нот чачып аткан учурда азыр. Келиңиздер анда бир шаңды чыгарбасына жаштык ыры деген. Эң сонун чыгарма. Kulpu
кандай. Чалкайган асман ээй бетиңден жарыгын чачып ой кечинде жаңыдан чыккан ой ай кошоп жаным жарым сурмаң ой көзүңдү жаңыдан чыккан ой ай кошоп жаным жарым сурмаң ой көзүңдү Бакированын аткаруусунда сонун чыгарма жаңырып өттү. Келиңиз Ислам кайсылар менен жооп бересиз? Эми ойлончу дейлин. Ойлончу. Эйде. Келиңиз. Жүрөгүмдү куй калайсың жалындай. Жүр албаймын күндө сени сагынбай. Нөсөр кетет менде жүргөн элесиң. Мелтиреген ысык көлдүн таңындай. Нөсөр кетет менде жүргөн элесиң. Мелтиреген ысык көлдүн таңындай. Gözün ukmuş akçına da karagat. Oy göp karama jürögümdü jaralat. Gönün bolsa öz belgiñdi tüşündür. Kişi jaldap süyü albaymın paralap. Gönün bolsa öz belgiñdi tüşündür. Kişi jaldap süyü albaymın paralap. Кеде бир көк кеде жарт дейт кабагың. Кантип сенин кыялыңды табамын. Мен өзүмдү эр көкүрөк сезсем да. Эрчип жүргөн көлөкөңдө сагындым. Мен өзүмдү эр көкүрөк сезсем да. Эрчип жүргөн көлөкөңдө сагындым. Жүрөгүмдү кыйнабачы жарадай. Огойчу мени кылгырбачы карабай. Үн жок сөз жок томсорасың турасың. Ыйлап ыйлап улутунган баладай. Үн жок сөз жок томсорасың турасың. Ыйлап ыйлап улутунган баладай. Ыйлап ыйлап улутунган баладай. Кандай гана керемет чыгарма жаңырып өттү. Ардактуу телекөрүүчүлөр, эс жакка алыстабаңыздар. 7-чи каналда ырайтыш, кыз жигит ырайтыш программасы сонун жогорку деңгээлде уланууда. Келиңиз Гүлбарчын Бакирова кайсыл ыр менен жооп бересиз? Комускуду күйүүгө салып ушундай бир ыр менен жайылайын деп турган мезгили. Болбой калды комусту. Жигит кат экен, айтке карап алып эле уялтып атат мени. Келиңиз, кайсыл ырды даярдап турасыз? Мен ач ким бар болуп көзүм көрүнүп атат да. Дароо эле алыстан көзү көрүнүп эле мен өлөлө. Келиңиздер, анда кимге айтам деп эми ырдап берейин, э?
oynap dolgondom. Kaçan bozoy gelip devi. Tat uykumdan oygondom. Көрүүчүлөр, мына ушундай сонун чыгарма жаңырып өттү. Негизи эле көңүлдөрдү конак кылууга, жүрөгүңүзгө сулуулук алуу үчүн мына ушул 7-каналдын ыр айтыш программасы менен бирге болуңуздар. Анткени кыргыздын жаны менен, каны менен бир болгон эски ырларды комузга салып жаңыртып, мына ушул жерден жандуу үн менен сиздерге өз өнөрлөрүн тартуулайбыз деп отурган бизге мыкты ул кыздар келип турган учуру. Андыктан эч жакка алыстабаңыздар. Биз менен бирге болуңуздар. Биз булардын жолу алышыбыз керек, батырак алышыбыз керек. Болушунча. Ооба. Кайра да эле үзүлбөгөн үмүттөр менен кайтар алам жок да. Келиңиз. Эда. Жүздөр кызары, боттор тусалып, бирге баспасак билет кусалып. Эбалем. Күлкүм жоголот, күндөр зары. Жүзүн көргөндө жүрөк такылдап, мезгил затым бар. Сүйүү сырлары, сүйүү ырлары кантип күйөт. Эбалем. Ойлор тажатты, күндөле санатты. Эбале. Кантип унутам ушул адатты. Эбе. Берди көңүлгө сүйүү адатты. Санамды түнгө түндө уктабай жалгыз түйгөндө. Сүйүү сырлары, сүйүү ырлары кантип түйгөндө. Буттар тушалып, бирге баспасак, билет кусалып, күлкүн жоголот, күндөр зары. Жаркын керемет, ойду тербетет, мезгил закымдап. Сүйүү ырлары, сүйүү сырлары кантип түйгөнөт. Жүзүн көргөндө жүрөк лакылдап, мезгил закымдап. Сүйүү сырларын, сүйүү ырлары кантип түгөнө. Керемет чыга.
чыгарма жаңырды ардактуу телегөрүүчүлөр негизи эле жигитке кыз жакшы, мүнүш көргө куш жакшы деп коет. Келгенде эле ошо кызды көргөндө өзүнчө толкунданып, ырдагысы келип, улам-улам ар берки жакта аккордеонду тартып жүргөнүн эфир сыртында эле мына ушул ырларды сүйүм кантип түгөнөт деген сөздөрдү айтып жүргөнүн көргөнбүз. Мына азыр болсо ачылып, агынан жарылып жаткан учуру. Келиңиз Гүлбарчын, бир жакшы жооп бериңиз. Келиңиздер. Tırgım ne desem ya? Anda bir jakşına kayın de bir de pere ne? Sınıq peşek ayıp ağayızın. Kaptı oksaydı. Суларда яккан ай күндү самайман сезимин жыргал гүл мүңдөп жүзүн сенин алып келечүң ай жолду караймын жакшына кайым жарык деп элесең жан дүйнөм эле байнеге жеңесең жашыл жарык нур жаган жол менен качан келесиң ай качан келесиң э бале Senden ay özgünün demin Karağın gelip karanın izdep Karayıp barat ay gözlerim benim Jakşına kayım jarık develesin Can dünün ele bay nege jeñesin Jaşıl jarık Жаган жол менен качан келесиң ай качан келесиң качан келесиң качан келесиң жан дүйнөм эле бай неге жеңесиң жашыл жарык нур жаган жол менен качан келесиң ай качан Kaçan gelesin ay, kaçan gelesin. Керемет чыгарма жаңырды, ардактуу телегөрүүчүлөр, мына ушундай жерден биз бир жакшы бир көңүлүн таптык деп айтсак болот. Ооба, анткени суроо да берип жатат. Замат да ушул жерден жакшы жооп берип туруп, ооба. Жоопту берип туруп, анан кармап калчу жери мына келди. Келиңиздер ардактуу телегөрүүчүлөр, эч жакка алыстабаңыздар. 7-нчи каналда ырайтыш программасы. Студияда Айткүл Алимжан кызы, Алеми, биздин коноктор Гүлбарчын жана Ислам таланттуу мыкты уул кыздар конокто. Андыктан келиңиздер улантабыз. Эми мен Качан келесин дейт, мен жазым келчи дейм. Э бале. Кайдан жүрүп сага кабылдым. Карегиңде барбы жалының. Жан иргитип жумшак үлгөнүң жаргып аткан таңындым жан иргитип жумшак үлгөнүң жаргып аткан таңындым булбулсуң бу куштар багында Anda gelip oncu sağıma Kuşağıma Orun nereyin Güttüm ele günüm sağına
орын берейін күттім еле гүлім сағынан. Кылгырасын ой неге мынчалык кар еген сырды нурдамын жаз гүлү болсом жыпарыңды чач жадырасын жанымдын жалып жаз гүлү болсом жыпарыңды чач жадырасын жанымдын жалып жаз гүлү болсом жыпарыңды чач жадырасын жанымдын жалып. Мына ушундай ардактуу телекөрүүчүлөр, сонун чыгарман, сонун эфир болуп жатат. Биз сиздерди жакын келүүгө чакырабыз, анткени кыргыздын эски ырлары жаңырууда, жандуу үн менен жаңырууда. Келиңиздер, эч жакка алыстабай биз менен бирге болуңуздар. Ал эми Ислам Алманбеков болсо, караңгыда көз каплеттен сөз таап, элдин уулу аталып, учурда мына өзүнүн шайыр мүнөзү менен кыздын жүрөгүн багындырып турган учуру. Андыктан эч жакка алыстабаңыздар. Биз бүгүнкү эфирдин соңуна чейин сөзсүз түрдө кыз жигиттерди жуптайбыз. Келиңиз, Гүлбарчын. Келиңиздер анда. Шаңды чыгармасын дагы эле. Улусчу бир сөз деген чыгармасын. Жаңырды чынында эле сонун эфир болуп жатат. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бизде Гүлбарчын Бакирова жана Ислам Алманбетов биздин куттуу студиянын коногу болуп турган учуру. Ырга жооп бериш керек. Мендеги угузчу дагы бир деме. Мендеги махмат. Ага, келиңиздер. Ийди.
Süyüm turat cerdin gene turganday Moynumda gıngıl gayar tumarday Gökrek ısıymık tolup karayman Göp kıyın alıp cakşı bir yugurganday Göp kıyın alıp cakşı bir yugurganday Süyüm ağat mel mil degen sularda Aybattan at gölde süzgün kularda Tatlı sayra bel ciretip sezimde Tan aldında ün alışkan ularda Tan aldında ün alışkan ularda Dön açkan menin önündü Jarık kılıp gödün dögütününü Senin gana aman jürgün karanın Men sen üçün dağ tabırdayım süyümdü Ey men sen üçün dağ tabırdayım süyümdü Senin gana aman jürgün karanım Men sen üçün dağ tabırdan süyümdü Ey men sen üçün dağ tabırdan süyümdü Ay men silerge dağ tabırdan süyümdü Ушундай жайдары шаңдуу сонун мүнөздөрү менен студияны шаңга бөлүп жаткан эрке уул кыздарыңыздары бүгүн биздин кыздуу студиянын коногу болуп турган учурум. Эмесе мындай деп айтат экен, сүйүүнү бир мүнөттө сүйөм деп айтып коесуң. Бирок ошону далилдеш үчүн бүтүндөй бир өмүрүң кетип калат деп. Азыр болсо сүйүүнү даңктап ырдаймын, сүйүүмдү сага арнаймын деп өттүңүз, анан далилдеймин деп кыйналып калбаңыз деп айтып коеюн деп жатам. Алдагын да ойлонуңуз деп. Келиңиз Гүлбарчын Бакирова, кайсылар менен жооп бересиз? Мен жооп берейин деп эле турам. Элим бир чертип берсе. Аккордеон менен жооп бересиз, э? Си. Си бемолдон. Анда келиңиздер анда кыздын сыры деп бир жигитке жооп берейин, э? Эң сонун чыгармага келиңиздер. Пайдаланып аккордеонис инимди черттирип. Kız deli samatçı gitti Kız deli salı birlikti Kız sırrı kubuya da kız sırrım var bilimi Kızırını kubu ya da kızırım var bilipim Sıy kızıp cürgün içime Sırrımdın aysam geçine Ayn kıla bir öp bir gider Ayan çalıp nege şaştına Ömürleş bolsan deyip jürüm Ay özümü jakkan kişiye Men körgön jakın alıstan Merini menen jarışkan Tügöldür bardık jigiter Ay tügölü bolup alışkan Түгөлдүр бардык жигиттер ай түгөлү болуп алышкан. Эй бале. Жодурап күткөн бакытка. Жолуңдан дагы жаш чыгар.
Айтыла бир ок жигиттер, аянчалык неге шаштыңар? Айтыла бир ок жигиттер, аянчалык неге шаштыңар? Айтыла бир ок жигиттер, аянчалык неге шаштыңар? Эл баракалдым! Колжоолор болсун, ардактуу телегөрүүчүлөр, ишембинин эртеэ таңындагы айтыш программасы жогорку деңгээлде уланууда. Сиздерге жылуу маанай жана бийик көңүлдөрдү каалаган 7-каналлы айтыш программасы албетте студияда Айткүл Алимжан кызы. Биздин шаңдуу жайдары мүнөздөрүбүз, мүнөздөрдүн ээси болгон уул кызыбыздар бүгүн сиздерге жандуу үн менен өздөрүнүн таланттарын тартуулап жаткан учуру. Анда келиңиз, Ислам дароо жооп бериңиз. Айткыла жигит, жигиттер айткыла жанчалык неге шаштыңар деп калдым мен. Кара кыз деген чыгарманы аткардым. Келиңиздер. Ар кандай болуп көрүнүп атам дебесизби? Эбале. Балагыз да анда балагыз, эчмеч ойноп көлгө барабыз. Бир муштумда бизди башкарган сен атаман, сенсиң карагыз. Эмале! Карагыз, айчы карагыз, ал күндөрдү кайдан табабыз. Балалыкты абдан сагындым. Жүрчү кайра көлгө барабыз. Эсинде экен да? Ойнокпуз да анда ойнокпуз. Келин алмай оюн ойнокпуз. Сен төрөйсүң ата болсоң да, бай болууга бире койбопмун. Карагыз ай, айчы карагыз, алдындарды кайдан табабыз. Балалыкты абдан сагындым. Жүрчү кайра көлгө барабыз. Эй, жүрчү кайра көлгө барабыз. Карагызым, сени сагынам. Агардыңбы азыр багыңан? Эстейм сени күз күнү карап, ой бетимдеги салган тагыңан. Карагыз, айчы карагыз, ал күндөрдү кайдан табабыз. Балалыкты абдан сагындым. Жүрчү кайра көлгө барабыз. Эй, жүрчү кайра кайка көлгө барабыз. Карагыз, айчы карагыз, ал күндөрдү кайдан табабыз. Балалыкты абдан сагындым. Жүрчү кайра көлгө барабыз. Андан ары үйгө барабыз. Мына ошентип көлдөн ары үйгө алып кетип жаткан Ислам Алмамбетов болду, ардактуу телекөрүүчүлөр. Буларга дароо жооп бербесеңиз болбойт. Көлгө барып, үйгө барууга даярсызбы? Эми азыр бирден айтыш кыйын болуп калат. Эмирден кийин үйдө атат анан кичине койтурайынчы. Эрте эмеспи деп кетем да. Келиңиз анда. Көлгө барып көндүрүп алайын деп атпаймынбы? Көндүрүп ал, андан кийин үйгө алып барайын. Туура эми, туура да. Мейли, макул деп турайын, эфир бүткөнчө. Келиңиздер сонун. Анда бир жалгызымсың деп да бир. Ийбайле. Жалгыз жигитке да френче. Канаттарым сүйчүбүз алия дарактарым,
sağını vargasız estey berem. Sen yıldız acarın dalaşkanım, sargaydı ötkündün baraktarım. Sen gündü sen jok dep jaratpadım. Sımbatım sınına jaraşkanım, sızdatıp çürüktü kanatpağım. Jalgızımsın, jalgızın mı? Can bilmez mağadan sıymıktı oşul kesirav alınız Sağmadı valıstay dağın zayın Sen gelçü savılıp çürüktü çalat çalın Sezgende gün ödüp aratkanın Samayın cel bulup taraptayın Sanalar seni Колчоолор болсун, керемет чыгарманды Гүлбарчын Бакирова аткарып өттү. Ардактуу телегөрүүчүлөр, көңүлү конактын өмүрү узак деп коёт экен. Мына ушундай ыр күлкүгө бай шаңдуу чөйрөдө отурабыз. Албетте, ар бир күндүн өз мезгилинде ырахат алуу бул кандай сонун э? Бүгүнкү эфирде мындай бир ушунчалык эргүү алып жатабыз деп айтсам, жаңылбаймын. Албетте телегөрүүчүлөр, ооба. Албетте телегөрүүчүлөр дагы жан дүйнөсү менен ушунчалык бир ырахат алып угуп жаткан мезгили миллиондогон көрүүчүлөрдүн назарына, купулуна толуп турган учуруңуздар. Андыктан сиздерге дагы да болсо ийгиликтерди каалайбыз дагы. Кийинки ыр чыгарманы кайра эле беребиз. Bulaktağı gezdeşü de bir gereme çıkarma atkaralı. Gezdeşken yeri sunduğu. Kesik kanaldan da be. En sonu çıkarma. Asman tonuk, ay tonuk, gülda tonuk. Alması malgı boylar mende turup. Sezip kalıdın ay melmel aksiyindim. Sen oturgan bulakta, sen oturgan efirden aminde oturdum. Sezip kalıdın ay melmel aksiyindim. Sen oturgan telede, sen oturgan evirden amin doturdu. Sen anı sezdin beken, tuydun beken. Mahabat yüzün çerden men danecen. Barısı ölmez bolup sağaran alat. Karanın karegimde, karanın karegimde kaldı bekim.
Asman tonuk, ay tonuk, göl da tonuk. Alması malı göboyalar mende turup. Sezip kaladın ay melmel aksi yindi. Sen oturgan bulakta, sen oturgan bulakta mende oturdum. Sezip kaladın ay melmel. Aksiyindin sen oturgan telede sen oturgan nefirden amin oturdum. Чыгарма ардактуу теле көрүүчүлөр, мына ушундай сонун, мына ушундай жаркын маанайдагы коонак көңүлдөгү эфирибиз дагы соңуна жетип баратыптыр. Анда биз сиздер менен маектешели, андан кийин жыйынтыктайбыз. Гүлбарчын Бакирова, айтсаңыз, Бөбү Сара Бешиналиева атындагы искусство университетинин 5-чи курсунун студентисиз, быйыл бүтүрүүчү, буйрусам, буйрусам. Анан келечекке кандай пландарды коюп жатасыз? Кайсыл жактын кызысыз? Мына ушул ыр дүйнөсү сизди кантип чакырып калды? Мен өзүм Нарын облусуна караштуу, Жумгал районунун Байзак айылында болом. Ошол жакта төрөлүп окуп, ошол жактан бүтүп. Негизи өзүм бул фольклорный жаатында элдик ырдоо бөлүмүндө окуйм, азыр 5-чи курста, бирок окуучулук кезде мен мындай элдик ырларды көп укчу эмесмин. Мен көбүнчө эстрадный ырларды жакшы көрчүмүн, эстрадный ырдага келчү. Анан кийин университетке келип, эстрадныйга тапшырмакмын. Анан уже места калбай калды деди. Анан кечигип калыптырмын. Ушундай вокал өтүшүм керек. Мен вокал алгым келип атат, мен ырдаганды хочу деп элечи. Ой, каалайм деп. Анан десем ошо фольклорныйга жөнөттү Самат Көчөрбаев агайыбыз тосулган. Ал жактан билген эмесмин, элдик ырдоо бөлүмүнө киредимдичи. Ошол анан тапшырып калдым Самат агай, ушундай сонун биякта вокал өтүлөт деп. Азыркы учурда аспапта ойнойбуз, бир 5-6 аспап ойнойбуз. Устатым Унус Ташналиева, бирок азыр кубанам ушу элдик ырдоо бөлүмүндө ырдап, устатымдын жолун жолдоп келе жатканыма. Ошол буйруса эми алдыга пландар негизи көп, көбүнчө жашоон кылышат го, анан эми окууну бүтсөк, буйруса өзүмдүн ушул специалист менен иштегенди пока ойлонуштуруп жатам. Дом культура или филармония, билбейм, балким алдыга маңдайга жазганы, балким турмушка чыгып кетебиз. Буйруса, көрөбүз. Келечек көрсөтөт албетте. Баарын билсек дагы келечекти билүү кыйын деп айтканы менен келечекке кандай максат койсок, ошонун баары орундалуусу дагы бул айкын кепкен. Мына ушундай ардактуу теле көрүүчүлөр, бизде мына ушундай жаркылдаган Гүлбарчын Бакирова конокто болду. Ислам Алманбетов, мен сизден дагы сурагым келип жатат. Учурда эмне менен алектенип жатасыз? Кайсыл жактын уулусуз? Өзүм Атбашынын уулумун. Атбашынын Башкайыңды деген айылынын баласы болом. Бул жакта азыркы учурда Бишкек музыкалык педагогикалык коллежинде окуйм, Таштан Ярматов атындагы. Ошол жакта Кудай буюрса бүтүрүүчүсү, 4-чү курстун студенти. Алдыда чыгармачылык кажол кадам таштап атабыз акырындап. Ошол болгону жаңылыктар. Негизи ырчынын бактылуу мүнөтү кайсыл учур десе, сахнада абдан бактылуу болот экен. Сиздердин бактылуу күнүңүздөр көп болсун. Албетте сахна менен бирге болуңуздар, сахнадан алыстабаңыздар, анткени сиздердин жан дүйнөңүздөр мына ушул ыр дүйнөсү деп айтсак болот. Кыргыздын ар бир уулу ушул булбулдун сайрашын, мукам добуштун, обондордун, ырлардын кубулжуган бир үндөрдүн арты менен эле ар бир уул кызы талантка ээ, ар бир уул кызы өзүнчө эле бир өнөр ээси деп айтсак болот. Мына ушул өнөр ээсин сиздер аркалап, ошону толуктап, мына маданиятыбызга салым кошуп жатасыздар. Албетте биз сиздерге чыгармачылык чоң ийгиликтерди каалайбыз. Жаркылдаган мүнөзүңүздөрдөн жазбай, биздин куттуу студиянын эшигин тыкылдатып, качан болсо да келип туруңуздар, кучак чайып күтүп алууга даярбыз. Ал эми студияда Айткүл Алимжан кызы болдум, биз сиздер менен коштошпойбуз, эмки берүүдө кайрадан амандашабыз. Бар болуңуздар, биз сиздерди жакшы көрөбүз. Эй, бале.